Өзгөн шаарында жайгашкан генерал-майор Жамалов атындагы Өзгөн райондук спорттук техникалык коргоо уюму Б, Б, С, Д, Е категориялары боюнча курсанттарды даярдайт. Окуу мөөнөтү 1,5 айдан 3 айга чейин. Ооба, жетиштүү. Жеңил машина да бар, жүк ташуучу машина да бар, автобус да бар, чиркегич деле бар. Баардыгы жетиштүү, мугалимдерим да жетиштүү. Автодром акыркы эме боюнча бүт даярдалган, бүт элементтери менен. Биз көбүрөөк курсанттар жаңы үйрөнө баштаганда жолго чыгарбастан биринчи автодромго алып түшөбүз. Автодромдун негизги бир упражнение деп коет, көнүгүү, ошону автодромдун ичинде аткаруу, бул маанилүү. Андан сырткары анан курсант кичине даяр болгондо анан жолго чыга башташат мастер менен. Жашы боюнча чектөөгө 17 жаштан жеңил машина уруксат берилген, 18 жаштан жүк ташуучу БЦК түгөрөгү уруксат берилген да. Обязательно бунча чектөө бар. Анан Д менен Эге 21 жаштан гана окуй алышат. Ал да стаж туура келиш керек, 3 жылдык стаж менен Е категорияга, чиркегич бул. Анан 4 жылдык стаж менен автобус Д категорияга окуганга мүмкүнчүлүгү берилет. Ошол жактан программага киргизилген нерсе да бул. Обязательно бул ограничение бар да, возрастной ограничение деп коет. Окуу жай заманбап доскалар жана китептер менен камсыздалган. Практика үчүн өзгөчө полигон курулган. Мындан сырткары автомектепте кесипкө үйрөтүүчү адис иштешет. Жайкы эс алууда айдоочулук күбөлүк окугандардын саны артат. Эми автопарк колубуздан келишинче жаңылап атабыз. Ушу жаңы жылы жаңы курсанттарга ыңгайлуу болуш үчүн бир аз ушундай шарттарды түзүп, жаңылап атабыз. Ушу мен азыр үйрөткөн машина, бул аркамда турган Kia Rio, 2012-жылкы. Эми комфорт ичинде, бир аз мындай курсанттарга дагы бир аз ыңгайлуу болуш үчүн кондиционери менен жайдын күнү, кыштын күнү жылуу кылып үйрөткөнгө аракет кылабыз ошол. Эми бул эле эмес, эми грузовой машиналарыбызды, автобустарыбызды баардыгын жаңылап кетип атабыз. Эми ошо эми курсанттар бизге келсе, эми жаңылбайт го деген ойдомун. Себеби биздин ушул Өзгөн району боюнча биздин ДОСААФ эң алдыңкы деп эсептейм мен. Ушул ар бир нерселерине мына маани берип кете турган болсок, ушу автопаркыбыз, түзүлгөн шарттары, окуй турган класстарыбыз, баардыгы заманбап, азыркы современный стилде баардыгы. Өзгөн райондук спорттук техникалык коргоо уюму жылдан жылга техникалык базасын чыңдап, көрсөтмө куралдарын өнүктүрүүдө. Окуу жай курсанттары үчүн унаалардын ар кандай түрлөрүн сатып алып, каалоосуна жараша тандоо укугун берген. Кез келген автоунааларды кездештирүүгө болот. Бул дагы бир шарт болуп эсептелет го дейм негизи. Себеби курсант келип отургандан кийин курсантка толук билим бериш үчүн бүт акыркы технология боюнча интернетке улап, интерактивный доска коюлган, ошол боюнча дагы разработка кылып, ошол курсанттарды экзаменге чейинки бүт даярдык эмесин караштырып аракет кылабыз да. Негизиненчи жол кыймылынын эрежелери боюнча китеп, автомобилдин түзүлүшү боюнча китеп, оказание первой медицинской помощи дейт, ошол боюнча. Анан негизи эле биздин техникалар, жеңил машина, бул в основном Volkswagen, Kia деген грузовик автомобилдер, грузовик машиналар бар. Негизги ошол курсантка керектөөчү болгон бүт эле категория боюнча окутууга биздин толук кандуу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Аталган авто мектептен билим алуу баасы 7000 сомдон 10 000 сомго чейин. Дареги: Өзгөн шаары, Ленин көчөсү, 22.